25. Районунан таяр бизнес усунабыз. Бул тарап 23 бетон гараж тарифтер деп айтылат. Бул почта домники көрүп турганыңыз. Батут мороженый ушундай тайын проект 280 миллион кайтабыз келесебиз деген бакага сатылуу алдында турду. Маган эч нерсе керек эмес, маган тек 4 дивалды берин дейтуган болсаңыз 240 миллион кайтабыз келесебиз деген маселе кетип атырды. Бул жерлерде не силесеңиз да, не кылсаңыз да жарасып кете берет. Кайбир дәүрлөрү баса-бас патер сата турган жер эле. Бул тарапта Санчас бар, ар жагында университеттин филиалы бар, кулласы мектеп бар, бир талай адам жасайтын 23-чү киши район бар. Хажетканасы, кол жуу орну, дивалар не ушундай кылып ремонт кылынган. Бул кирмейди саудага. Кока-кола, муздаткыч, холодильник кирмейди. Артында ушундай бос турган жер орун бар. 380 ток келип турду бул жерге. Бималер, кафелери жакшы жагдайда. Калеген түрдөгү иштеп чыгаруу кызмет көрсөтүү түрүн жолго койсоңуз да болот. Батут бар, бул 280 миллион ішінде бұл мороженый бар, не столлар, хан тағы басқа затлары бар. Тек ымарат 4 дивалменен 240 миллион келесеміз, хаммесі қосылып 280 миллион келесеміз. Осы жер сатып алу үшін 97 коды менен 354-00-01 номеріне байланысу керек болады. Бізден ұзақласман сізге. Таяр бизнесларды да ұсынамыз. 70 метр квадрат екен, мағлумат үшін айтып өтеміз. Сондай қолайлы бақадағы ғимаратлардың бірі. Кейінгі сатылатын таяр бизнесларды көріскенше, сау саламат болыңыздар.